Анан могу жерде эми тиги Гүлкан Сакин чакырылгандар деп коюпсуздар. Рахмат, Эркин Маратович өзү келип, ушул министрлер ушундай келип, өздөрү катышып, маселени угуп жооп бергенде, ушул саясий жоопкерчиликти алган министрлер өздөрү келгени дурус да. Бул жерде жаңы министрлер келиптир дагы, эскилер эмне, серый кардинал болуп калдыбы? Жок, бери дагы да. Мына бул жерде Мирбек мырза отурат, маданият министри отурат. Тиги Орунтаев эрке балабыз жок, көрүнбөйт, орун басарлары окшойт. Берки Сабиров мырза кайда, Кендирбаева кайда? Булар эмне? Кендирбаеваны угуп атам, саякатчы болуп дагы бир жака кетти деп. Өзү былтыркы жылы эки министр саякатчы болгон, саламаттыкты сактоо менен билим берүү. Дагы эле быйылкы жылы тил уктуу өкмөттөн дагы деле жок да. Мен Надира айымдын жообун уккум да келбейт. Бул абдан кооз сүйлөп көнгөн, калктын казанын кайнатып турат дайыма. Анан тиги билим берүүдө бул киши жөн эле келип туруп, ой менен тоону сүйлөп кетет да. Мен бул кишинен жообун деле күткүм келбейт. Мындай 21-маселе, 12 жылдык билим берүүнү сапаттуу өтүү деп турат, кадрдык жактан камсыз кылуу, окуу материалдык техникалык жактан камсыздоо деп турат. 12 жылдык мектепке өтүү даяр эмес и өтө да албайсыңар жакын аралыкта. Мен жообуңузду күтпөйм, мен тиги без комментариев. Мына эл аралык уюм ЮСАИДке ишенген да булар, ошол программаны ошолор жасайт деп. ЮСАИДдин 24 проектисинин 22си жабылып калыптыр. Азыр 12 жылды бул провал болот. Мен ошон үчүн айтканмын, ай, элдин баары каршы болуп атат, 10 жылдыкка өтөлү. Андан көрө ушул улуу Англия деле тиги СССРдин тиги системасына кайтып атат деп, 12 жылдык эмес, 10 жылдыкка өтөлү кайра депчи, билимдин сапатын күчөтөлү дегенбиз. Эми көрөбүз, Сингапурду айтып, Малайзияны айтып отурат, кайсы жерге чейин барар экен булар романтика менен. Ошол донор издейт, ушул грант алыш үчүн да булардын максаты. Билим берүү силерге оюнчук эмес, талкалап бүтүрө турган болдуңар. Надира айым, мен жооп бербей эле койгула, булардын ишенгени ЮСАИД болчу да. Анан кийинки маселе бул, мына бул жерде дагы ойдун тоону тиги степ багытындагы тиги бул деп немени бериптир. Бул дагы такыр ишеним жок бул жоопко. Анан мен акырында, Эркин Маратович, мыногу мен кечээ ошо эл менен жолугушууга барганда дагы мына 16-пункт боюнча сүйлөгүм келип атат да. 16-пунктта ошол саламаттыкты сактоо, билим, тиги мыногу турак жай менен камсыз кылуу, участок алып берүү деген маселелер бар врачтарга, мугалимдерге. Сиздики эми депозит врача, бул бир топ жыл болду иштеп атканына. Ошол жерде бир маселе чыгып атат. Лейлек районунун Кулунду айылы өкмөтү, айыл аймагы, бул эми чек ара айыл аймагына кирет, өзүңүз жакшы билесиз. Врачтардын жоктугу, таңкыстыгы болуп келген. Анан жаңы келген врач дагы, Кулундунун главврачы дагы айтып атат: 36 жаш эки врач алып келсем, бирөөсү 36да экен дейт, бирөөсү 40та экен дейт. Экөө тең иштегенге макул, бирок депозит могу эме 35 жаш деп чектеп коюптур да, 35 жаш деп. Ушу чек ара райондорун 40 жашка чейин деп көтөрүп бербейсиңерби мыйзамдык негизде деп суранып атат. Ушуну ойлонуп көрөлүчү, кандай дейсиз, сиздин жообуңуз кандай ушуга? Туура айтасыз, алыскы приграничный райондорго биз жеңилдик беришибиз керек, 40 эмес, 45 жашка чейин деле көтөрө берели. Главврач, башкы врач айтып атат: алайын десем, мыйзам жол берет, бербейт, мен эмне кылайын эже, экөө бар дейт, только жашкыраагы бир жаш, бирөөсүнүкү 40ка чыгып, бирөөсү 36да, эмне кылсам деп. Мына мен кечээ эл менен жолугушууда ушуну айтты. Эми жеңилдик берилди, министр, ала бергиле десек болобу? Ал үчүн мыйзамдаштырыш керек да. Биз тез арада буну тез арада жасагылачы ушуну. Өзгөртөйлү. Өзгөрткүлө, ушул суранычым бар эле да. Анан мыногу мага мына кечээ күнү, так, Ак Талаадан, мен баарын топтодум, 11 ата энеден келди: Ак Талаадан, Ат Башыдан, Нарындан да, дагы ушул Нарын шаарынан экөө экен. Ооба, болуп отуруп 11 ата энелерден кат келди. Бул жерде кат эми бул мен мектеп медицинасы, тиги детский медицина боюнча сүйлөгүм келип атат да. Оорунун алдын алуу, профилактикалык иштер боюнча мына бул токтомдо да бар экен. Так, бул балдардын ата энелери биринчи типтеги кант диабети менен ооруган балдардын ата энелери экен. Булар тиги мынау сапаттуу текшерилген инсулин менен камсыз кылуу маселесинде проблема бар. Мурунку министр биостимулятор алып койгон дейт, бул огромный чоң акчага алыныптыр, бул эми аналог экен да. Ал таасир этпей атат деп. Мына мен ошон үчүн сизге мен могу катты берем. Экспертизалык бир комиссия түзүшүбүз керек экен буга. Мен муну тиги эми сиз комиссияга ушул алдыңкы эндокринологдорду, Кыргыз фармация, дары дармек менен камсыздоо департаменти, клиникалык фармакологдордон түзсөңүз, анан ошонун жыйынтыгы менен ушул маселени мен Жогорку Кеңешке алып чыгайын деп атамын да. Себеби 11 ата эненин, бул бизге окшогон ондогон кишилер бар дейт. Эмне үчүн муногу сапаттуу инсулинди эмес, булар ошол биостимулятор алып койгон, эмне максатта? Бул акчаларынан бери бериптир. Мен карап чыктым ар биринин катын, окшош да. Бул өтө чоң коңгуроо, өтө чоң неэффективный, эффективдүү эмес дары дармек мамлекеттин каражаты кеткен же кеткен. Министр мына биостимулятор иштетилбей турса, бул акчасын кайра кайтарып бериш керек, керек болсо кайтарыш керек, сотко берип туруп болсо дагынчы. Ошон үчүн мына ата энелер акыркы чекит ушул бизге кайрылат да. Анан сиз ушул ата энелерге мен кат жолдойм, жолуксаңыз, түшүндүрүү иштерин жүргүзсөңүздөр, керек болсо ушул өзүңүздүн министрлик буларды кабыл алыш керек да. Бул акталааны билесиз, ат башыны билесиз, шарты катаал. Нарын мына кышы, булар дагы кыш катуу, ушундай абалда анан эмне кылаарын билбей жана балдарын комага түшүп калуу коркунучтары бар буларда, керек болсо өмүрү менен коштошуп кетүү коркунучтары бар. Ушул маселени мен сизге мен бүгүн эле жолдойм, дыкат карап, комиссия түзүп, жыйынтыгын берсеңиз, анан ошого карата мен муну парламенттик жыйынга алып чыгайын деп атам. Анан кийин могу детский, мына тиги детский балдар медицинасы боюнча, могу мектептердеги мектеп медицинасына мурунку союздун убагында эле жакшынакай бизде система бар болчу, ошону кайрып келишибиз керек. Мынча педиатр алдык, анан бош убактысында барып эле окуучуларды карап коюп, анан жок, андай болбош керек. Биз ушу сиз эми система түзөм деп келдиңиз, сизге ишенебиз, мына сизге мүмкүнчүлүк дагы беребиз. Биз ушул тиги балдар медицинасын, мектеп медицинасын бир системага салып берсеңиз ушуну. Бул өтө чоң мындай коңгуроо кага турган эме болуп турат да. Профилактика керек бизге, аны да бир колго алып берсеңиз деген.